адамдын жазылыптыр. Ооба, ал эсин кайсыл жака бара жатасың? Жасанып алсың. Эле ошо менен жолугушууга кетип жатам. Сен өзү кече таанышсаң, эртеңге окууга даярданбайсыңбы? Танымаган кишиге жоло берип кой, жаман балдардан болбосо керек. Анын аябай красавчик бар экен. Мага болсоор мен кеттим. Мага кубанды өзү билет да. Алло, салам. Мен сени 5-чи микрорайондо күтүп жатам. Бул окуя менин жашоомду түп тамырынан өзгөрттү десем болот. Ошол күнү досторумдун айтканына карабай, эч кимге кулак салбай, ал жигит менен жолугушууга бардым. Жолугушууга келгенин деле билем. Калганын өзүмдө жакшы түшүнүп калдым. Себеби ал балдар мени байдын кызы деп ойлошуптур. Менин артымдан көбүрөөк акча табабыз десе керек. Ошентип кароо да көрүп калбаганда менин акыбалым эмне болот эле билбейм. Азыр мен түшүндүм. Азыр мен жалаң гана окуум керек экенин түшүндүм.